урматтуу президенттин өкүлү, мен сизге Сары Челек мамлекеттик биосфералык коругу тууралуу жүздөгөн адамдардын кайрылуусун жеткирип коеюн деп чечтим. Буга чейин бул катты Акылбек Үсенбек чыгыда берген, бирок азырга чейин жообу бул элек. Кызыл Туу айыл аймагы Аксы районундагы Жылгын, Жолсай, Кызыл Туу, Акжар, Жылбулак, Карой айылдарынын жашоочуларынан келген чоң өтүнүч кат. Буга чейин массалык маалымат каражаттарына дагы далай жолу чыкканына карабастан көңүл бурулбай келатат. 2016 жылы ЮНЕСКОнун дүйнөлүк мурастар тизмесине кирген. Сары Челек, билесиңер, биздин элибиз сыймыктанган, абдан кооз, дүйнөнүн чар тарабынан туристтер келип суктанган корук. Мына ЮНЕСКонун дүйнөлүк мурастар тизмесине киргенине карабастан, ушу 1985 жылы болгону жанагы ошол жерде иштеген 100 кожолук жашаса, азыр кожолуктун саны 300гө жетти дейт. Ошол корукта гараж, кампа, мал сарайлар, жанагы от жагуучу мектептин жери бүт жеке менчикке өтүп кеттир. Анан азыр турак жайлар курулуп, эс алуучу жайлар, магазиндер көбөйүп, ошол жерде токойлорду кесип, балык уулап, аңчылык кылып, жанагындай чөп оруп, мөмө жемиш, жаңгак терип, иши кылып, жайыт катары колдонгондагы мындай бир нече мыйзам бузуулар такай болуп атат. Ошол жерде жергиликтүү тургундар улам кайрылганына карабастан эч кандай жооп болбой атат. Ошондуктан ошол жерде мыйзамды сыйлап, мыйзамды калыбына келтирип, ошол жерде бүт тартипке салыш керек. Жергиликтүү бийликтер тескерисинче мына жүздөгөн адамдардын кайрылуусун мындай жоопсуз калтырып атат. Ошо экология министри тез арада ошол жерге барсын, эл менен жолугушсын. Күндө күн сайын чыгып атышат. Бишкекке чейин жоон топ делегация келип кетти ошол жактан, айылдан өкүлдөр. Анан ошо мыйзамсыз берген жерлердин бардыгын жоопкерчилигин карап, мен башкы прокуратурага дагы кайрылдым бул боюнча. Бардыгын жоопко тартып, эмне үчүн мыйзамсыз жанагы турак жайларды берип, бүт ошол жерде мыйзамсыз курулуштарды, жанагы эс алуучу жайларды уюштургандардын бардыгын жоопко тартыш керек деп ойлойм. Азыркы эгер ушундай жол менен кетсек, Сары Челектин абалы мындай өтө кейиштүү абалда. Бүт дүйнө коомчулугу суктанган биз Сары Челектей кооз жерди сактоо үчүн бардык аракеттерди жасашыбыз керек. Ошондой эле өткөндө мына Акылбек Үсенбек келгенде депутаттар Акыл Түмөнбаев, Жеңишбек Токторбаевтар дагы жанагы көлдөгү, Жалал Абадтагы жаңгактарды, карагайларды кыюу боюнча дагы комиссия түзөбүз деп айткан. Ушуну чукул арада ошол комиссия эмне болду, жообун берип койсоңуздар.